Урматтуу дыйкандар, багбандар, мен сиздерге бүгүн жакшы жаңылык, жакшы маалымат бөлүшөйүн деп атам. Себеби мен өзүм 2-3 жылдан бери ушу багманчылык темасында жүрөм, өзүм багым бар, өстүрүп атам. Анан өзгөчө биздин, мындайча айтканда, мамлекеттеги саясат дагы ошого ылайыкташып баратат. Органикалык азык түлүктөрдү өндүрүү бүгүнкү күндө эң орчундуу, керектүү багыт деп белгилесек болот. Кудай буюрса, мына ошонун алкагында бүгүнкү күндө аябай сонун бир окуу болуп атат. Бул окууну герман ГИЗ менен биргеликте ЖИА ассоциациясы уюштуруптур. Ушундай жашыл экономиканы бүгүнкү күндөгү орду, керектүүлүгү, ошону элге, ошол пайдалуу ыкмаларды таратуу боюнча жакшы окуулар болуп атат. Кудай буюрса, бир 3 күндөн кийин дагы бир кененирээк маалымат бөлүшөбүз, тематиканы, мындайча айтканда, бөлүшөбүз. Ар бир областтан экиден, үчтөн жакшы адистерди, кеңешчилерди тандап, конкурстан өткөзүп алып келиптир. Бул, мен ойлойм, бул дагы бир Кыргызстандын өнүгүшүнө бир жакшы, бир кичинекей болсо дагы салым кошот деп ишенем.